Учурда Бишкек шаардык кеңешин депутаттар коомчулуктун талкуусуна алынды. Буга себеп кечээ 18 мартта Бишкек шаарынын мурдагы мэри Нариман Түлеевдин 2020-жылы өлкөдө оор кырдаал түзүлүп, пандемия курчуп жатканда шаардык кеңешин депутаттары өзөрүнө 3 миллион сомдон бөлүшүп алган деген сөзү негиз болду. Пусть нынешние депутаты, они открыто людям лицо скажут, да? Почему они в начале вот этого года, когда страна была в пандемии, да, когда люди умирали, да, они втихаря приняли постановление, да, и себе, каждому любимому депутату Горкенгеша на развитие выделили по 3 миллиона сом. Ну вот так вот, 3 миллиона сома на каждого депутата Горкенгеша. Алеми Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары эксмердин бул айткандан чындыкка кошпорун жана маалыматты тактап анан айтса болмок деп сынгашты. Бул туурасында Бишкек шаардык кеңешинин депутаты Канатбек Мүзүрөлиев төмөндөгүчө токтолду. Анын айтымында эксмер айткан каражат депутаттардын чөнтөгүн эмес, шаарды жашылдандыруу, жарыктандыруу жана аянтчаларды куруу сыяктуу нерселерге коротулган. 3 миллион сом деген ал мындай ар бир депутатка, ар бир депутатка ошол Бишкек шаарындагы 4 райондо жашап аткан жаңы конуш болобу, шаар ичи болобу, элден түшкөн каттар бар да, бизге тротуар жасап бергиле, бизге детский площадка жасап бергиле, бизге жанагы ямочный работа жасап бергиле деген суранычтар бар да элдердикичи. Ошол элдердин суранычтарын деле МТУга жазат алатчы. Жана муниципальный территориальный управа деген бар да, ошолорго алар заявка берет. Ошол заявкалар деле 3 миллион сомго чейинки берилген заявкаларды биз как депутат катары ошол райондордо биз контролго алып эле общий шаардын бюджетин баардыгын депутаттар карап берет. Анан баягы ал маалыматты ал эмне деп айтып атат, ошол тактап билип туруп айтса болмок экен. Эми ал кишинин партиясында бывший акимдер бар, ушундай вице мэрлер бар, туура эмес маалыматты берип коюшкан окшойт. Эми ал кишиде тактап турганын айтса болмок экен. А так маалымат ошондой, ал жерде депутаттар бөлүп алып, ал 3 миллион сомду андай нерсе жок, ал баардыгы такталган маалыматтардын баары кагаз менен турат да. Ошондой эле Бишкек шаардык кеңешинин депутаттарынын дагы бири Рыспай Аматов. Мыйзам боюнча депутаттар эч качан каржы жана чарбачылык иштерге киришпөөрүн айтып, ал эми Түлеевдин айтканын далилсиз жана түшүнбөстөн келген ой пикир деп эсептейт. Эч качан биринчиден депутаттар андай финансылык жана чарбачылык иштерге бул мыйзам боюнча киришпейт. Андай каржы маселелерине же башка финансылык нерселер менен акча жагынан бул аткаруучу бийликтин эгерде билсеңиздер мыйзам боюнча ошолордун укугу жана милдети да өкүлдөрү аны жөн гана контролдоо жана бекитүү гана максатындагы укук бизде ченем бар. Менин пикирим албетте бул нерсе туура эмес, мындай түшүнбөстүктөн келген ой пикир деп ойлойм. Ар бир маселени түшүнүп так маалымат берсе туура болмок. Бул боюнча башка мен кесиптештер дагы өз пикирин айтат деген үмүттөмүн. Анан эмне жөнүндө айтылганы, кандай маселе көтөрүп атат, мен эч такыр түшүнүп алган жокмун да.